Салам достор, баарыңыздарга чоң салам. Сиздер менен Мирлан Батырханов. Бүгүн мен Ош шаарынан сиздер менен сүйлөшүп жатам. Сиздер кайсы шаардансыздар? Жазып коюңуздар. Жана мен угулуп аткан болсом, плюсту да кошоп басып коюңуздар. Бир жолу плюсту жөнөтүңүздар. Экинчи жолу болсо кайсы шаардан, кайсы региондон, кайсы айыл же болбосо кайсыл мегаполистен жазып атат. Ошону жазып коюңуз. Канайым Кызылкиядан салам канайым. Ала Букадан Айнур угуп атат. Мына түнү 11, мына 11 болгондо карабастан сабактарга катышып атасыздар. Эң сонун, демек иш кызуу мезгил экен да сиздер үчүн, жакшы. Анда эмесе сиздер дагы да жаза бересиздер, мен да сабагымды киришип, уже сабагымды баштай берейин. Бүгүн биз сиздер менен тармактык маркетингде же сетевой маркетингде товарлар эмнеге арзан болот, эмнеге ал кымбат болот ушул темасында сүйлөшүп кетсек, бул бизде биринчи бөлүгү, бул көбүнчө жаңы келгендер үчүн жооп болуп калсын. Жаңы эле биздин бизнеске келгендерге эмнеге кээ бир компанияларда кымбат, кээ бир компанияларда арзан? Эмнеге тармактык маркетингде кадимки дүкөндөгүдөй эле баа болуп калат же андан арзан болуп калат деги, бирок сапаты андан жогору болуп атат деген жоопко, ошол суроого жооп берип кетели. Жыргал Жалал Абадтан салам экен. Салам, чоң салам. Жалал Абадта көп болду барбаганымна. Жакында эле ал жакта сонун онлайн конференция өткөрүп беришти. Так, мурун Жалал Абадка көп барчумун. Азыр команда чоңоюп, чоң лидерлер болуп чоң лидерлер көбөйгөндүктөн Жалал Абадка менсиз деле барып калышат да, анан кийин мен кеде деле барып калам. Мен көбүрөөк башка элдер көп барбаган шаарларга барыш керек болуп атат. Так, ошон үчүн Жалал Абадты дагы сагындым, көптөн бери көрө элекмин. Так, тармактык маркетингде деги эле товар эмнеге арзан? Айтып кетчү моменттер, бул жерде бир айтып кетчү нерсе. Биз эми бул жерде тармактык маркетинг компаниялардын товары арзан деп айтып атабыз. Бирок ошону айтып атканда биз эч убакта батыштан келген компаниялардын баасын айтып аткан жокпуз. Тармактык маркетинг компанияларынын арасында батыштан өнүккөн, өтө айлыгы жогору болгон мамлекеттерден келген компаниялар бар. Жана айлыгы жогору болбогон мамлекеттерде ачылган компаниялар бар. Биз ошол компаниялардын бааларын айтабыз. Бул компаниялардын баалары элге жеткиликтүү. Эмнеге экенин азыр көрсөтүп кетебиз. Батыштын компаниялары өзүнүн бааларына ылайык алардын өздөрүнүн айлыктарына ылайык. Ал эми бизден СНГ мамлекеттеринен ачылган компаниялардын баалары ошол биздин базарга ылайык болуп чыгарылган. Ошол себептен биз ушул учурду гана карап атабыз. Батыштан келген компаниялардын учурун биз карабай атабыз. Ошол моментте айта кетейин. Кийинки нерсе, бул видеодо биз башка компанияларды каралоо ниетинде жасап аткан жокпуз. Болгону түшүндүрүп кетип, кээ бир адамдар ойлоп калышы мүмкүн, арзан болсо демек сапаты начар экен. Кээ бир адамдар ойлоп калышы мүмкүн, кадимки дүкөндө арзан, тармактык маркетингде кымбат, эмнеге дегенде, ал жерде көп адамдарга киреше төлөш керек болот. Булардын баары ортомчу деп жада калса, кээ бир маркетологдор ушундай адашуу ойлорду айтышат. Ошол нерсеге толук маалымат берип, ачык айкын айтып коелу. Тармактык маркетингде товар эмнеге арзан? Демек, батыштын компаниялары өз базарына ылайык чыгарышат бааларын деп айттык. Ошон үчүн биз алар менен теңелип, алар менен салыштырып отурбайлы. Муну сиз эске алып коюңуздар. Кайсы гана компания биздин продукциянын сапаты бул компаниянын продукциясына караганда сапаты жогору дечи болсо, ал андай эмес. Ал батыштын элине ылайык коюлган баа менен келатат. Ошол себептен гана ал кымбат болуп калат. Ошону эске алыш керек. Аларда масса үчүн товар, мисалы үчүн кээ бир батыштан келген компаниялардын масса үчүн чыгарылган товары биздин мамлекеттерге келгенде люкс болуп калат. Бул дайыма эле болуп жүргөн нерсе. Мисалы үчүн айталы, Tommy Hilfiger же болбосо, мен тынч режимге өткөрүп коеюн телефонду. Кечке сообщение келип атат. Tommy Hilfiger же болбосо айталы, H&M же болбосо айталы, Zara, ушул сыяктуу көптөгөн атактуу брендтердин көпчүлүгү ал жакта, мисалы үчүн New Balance, ушулардын баары, Nike, булардын баары ал жакта масса орто жашаган адам ала алчу деңгээлде коюлган баада сатылат. Жана ошол орто жашаган адамдар үчүн чыгарылган продукциялар. Бирок бизге келгенде эле алардын баары люкс өзүнчө эле. Мен муну кийип жүрөм, Dolce Gabbana кийип жүрөм. Бул батыштын өлкөлөрүндө орточо жашаган адамдар кийип жүргөн нерсе да. Өтө кымбат эмес. Албетте, ал компаниялардын дагы кымбат продукциялары бар. Байраак адамдар мындай өзүнүн мындай жогорку деңгээлде VIP сесин деп кымбат баада чыгарган товарлар болот. Бирок көпчүлүк товарлары орто баада чыгарылат. Бирок бизге келгенде эле ал кымбат келип калат дагы. Анткени биздин элдин айлыгы эч убакта $2000, $1000, $3000 эмес орточо айлыктар бизде $200, $300, башкача айтканда 10 000, 15 000, 20 000, 25 000 сом же рубльдү түзөт, же 30 000 сомду рубльдү түзөт. Ал эми ал жактагылар 2 эсе, 3 эсе, 4 эсе көп айлык алышат. Анан албетте ал жактагылардын айлыгы үчүн бул орточо жашаган адамдар ала турган баада коюлган. Бирок бизге ошол эле товарды ошол эле баада алып келсек,
бул жерде кымбат болуп калат. Эмнеге? Биздин элдин айлыгы төмөн. Ошол себептен ал жакта массалык элге ылайык болгон баалар бизге келгенде люкс болуп калат. Бирок ушундай болуп калды деп чын айтпайт көпчүлүк. Бул бир эле тармактык маркетинг, башка тармактык маркетинг компаниядагы адамдар эмес. Деги эле кандай гана товар болбосун, мисалы үчүн ишенбесеңиз, Америкада товарлар канча турат деген блогерлерди көрсөңүздөр, алар деле айтат, эмнеге бизде Москвада 2-3 эсе кымбат турат бул товар, мен түшүнбөйм. Бизде өздөрүнчө эле люкс, өздөрүнчө эле VIP акчасы көптөр гана кие турган кылып коюшкан деп таң калышат. Мисалы үчүн ошон материалдарды YouTube'да беттештирсеңиз көрсөңүз болот. Дал ошол эле нерсе тармактык маркетингде кимдир бирөө, ой, биздики деген Америкадан келет, биздики деген Батыштан, биздики деген Япониядан келет дейт. Бирок анын баасы кымбат болгонунун себеби ал жакта айлыктар жогору. Ошол гана. Сапаты жогору дегенди түшүндүрбөйт. Сапаты ошондой эле болушу мүмкүн, көпчүлүк учурда көрүлө жүрөбүз, салыштырып келгенде айырмасы несущественно, да, кичине эле. Мисалы үчүн бир компаниянын кир жугуч порошогу бар, акчасынын баасы 2-3 эсе кымбат, бирок мисалы үчүн биздин кир жугуч порошок айталы 15 мүнөттө жууп таза кылып коет, же жарым саат, кечиресиздер, жарым саат же 40 мүнөттө болсо, ал компаниянын продукциясы 15-20 мүнөттө тазалап жууп коет. Бирок кир машинага салганда сиз баары бир жарым сааттан көп, жарым сааттан аз жуубайт ал машина. Демек, жарым саат болобу, 1 саат болобу ошондой айландырат да ал. Демек, бул жерде эч кандай айырма ойнобойт да. Себеби дегенде кир машина жарым сааттан аз жуубайт анычы. Ошол себептен 15 мүнөттө тазалайбы, 20 мүнөттө тазалайбы, уже айырмасы жок. Бирок 20 мүнөт же жарым сааттан кийин экөөнүн тазалаганын карасаңыз, экөө бирдей тазалаган болот. Бирок 2-3 эсе кымбат төлөйсүз ошол Батыштан келген бир компаниянын кир жугуч порошогуна. Биз колдонгон кир жугуч порошокко 2-3 эсе арзан төлөйбүз. Мына, көрдүңүз. Бул эмне? Бул ошол просто ал жакта айлыктар жогору. Ошону гана көрсөтөт. Кээ бир сапатта кээ бир айырмачылыктар ал не стоит да, ал ошол нерсе үчүн 2-3 эсе төлөштүн кереги барбы дегенде көпчүлүк кардар. Жок, мен кир жугуч машина салганда айырмасы жок. Эгерде колдо жуусаңыз, ооба айырмасы бар. Бирок ал компаниядагы биз да көбүнчө колдо жууп отурбай түнгө чылап койсоңуз, эртең менен таза болуп калат деп үйрөтөбүз. Анда эмне айырмасы үчүн биз 2-3 эсе төлөшүбүз керек. Ушундай учурлар көп эле кездешет. Ошон үчүн бул жерде биз Батыштан келген компаниялардын товары арзан деп айтпайбыз. Кымбат эле, бирок ал кымбат болгонунун себеби сапаты өтө жогору болгондуктан эмес, Батыштан чыккандыктан. Кийинки нерсе, Россия, Кытай компанияларынын баасы өз базарына ылайык деп атабыз. Бизде айлык кирешелер төмөн болгондуктан ошого жараша чыгарат. Бул деген сапатын атайын начарлатып чыгарбайт. Бизде өндүрүш арзан, бизде айлык акы арзан, бизде арендалар арзан ал жакка караганда. Бизде салыштырмалуу требованиялар, талап жана башкалар аз. Ошон үчүн бул жактан чыккан продукция дайыма арзан болот. Ошон үчүн жада калса iPhone дагы Америкадан чыкпайт, ал Американын телефону болгон учурда дагы. Ал Вьетнамда же Тайваньда чогултулат. Көрдүңүздөр. Ошол Американын телефону дегенибиз Вьетнамда же Тайваньда чыгат. Эмнеге дегенде ошол эле продукцияны ошол жакта чыгарганда Тайваньда же Вьетнамда чыгарганда арзан чыгып калат. Көрдүңүздөр. Ошол эле көрүнүш. Ошол себептен бул деген Кореядан чыгат, же болбосо бул деген Европадан чыгат, же болбосо бул AQSh'дан чыгат, ошон үчүн сапаттуу деген бул кулакка тепмейге окшогон сөз болуп калат. Ошон үчүн бул жерде товардын баасына бир эле сапаты таасир этпейт, курамы таасир этпейт, чыккан мамлекети таасир этет. Ошон үчүн азыр дүйнөнүн көптөгөн продукциялары Кытайдан чыгып атат, Америкадан эмес, Батыштан эмес. Бирок ошону ойлоп тапкан адамдар Кытайда же Европада же Америкада, Японияда же болбосо Батыш Европа же болбосо AQSh'да жашашат. Бирок чыгарганда өндүрүштү Кытайда же болбосо башка мамлекеттерде чыгарышат. Анткендигине өндүрүш кайсы жерде болсо баа ошого жараша болот. Сырттан келген товарлардын баарынын эле тең сапаты күчтүү деп айта албайбыз. Партия кичине болгондо да товар кымбат чыгат. Мисалы үчүн сиз 10 миң бир бут кийимди 10 миң дана чыгарсаңыз, экинчи ишкер айталы ошол эле курам менен ошол эле бут кийимди 200 миң дана же 500 миң дана чыгарса, анын баасы төмөн болуп калат. Муну эффект масштаба деп коет. Ушул маселелерди биз эске алып кетели. Ушуларды эске алганда товардын баасы кымбат болуп калышы мүмкүн. Биз ошол учурду карап аткан жокпуз. Деги эле дүкөн, базар аркылуу, системасы аркылуу сатылган товар менен тармактык маркетинг компаниясы аркылуу келген товар эмнеге айырмасы бар, ошол жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Жана ал айырма кандайча. Ошону сүйлөшүп кетебиз бүгүн. Товардын баасы эмнелерден түзүлөт? Биринчиден бул өндүрүш чыгарышалар. Мен уже айтып кеттим. Биринчиден сиз 100 миң же 500 миң же миллион дана чыгарасызбы, ошого карайт. Ошон үчүн чоң мамлекеттердин өндүрүш, чоң мамлекет өзгөчө айлык акы төмөн болсо, аренда төмөн болсо, салыктар аз болсо, анда ошол мамлекеттен өндүрүлгөн товар, анан ал мамлекет чоң мамлекет болсо, базары чоң болсо, башталганда эле, мисалы үчүн 70 миллион же 100 миллион калкы бар мамлекет өндүрсө,
ошол эле товар арзан чыгып калат, эгерде айлык акысы төмөн болсо. Ошон үчүн өндүрүш чыгашалары бул бир көрсөткүч. Товардын баасы ошого карайт. Экинчиси бул маркетинг чыгашалары. Кээ бир компаниялар, мисалы үчүн биз деген автоунаа белек кылабыз дейт. Же болбосо кандайдыр да белектерди жасайт, ошол белектерди кайсы жактан алат? Албетте товардын баасынан ошол жерге кошулган. Мисалы үчүн айталы, өндүргөн баабыз чыгаша, аренда, элдин айлыгы жана башкалар болсо, ошол нерсени чыгарган товарыбыз 100 сом болуп калчу болсо, бирок биз элге автоунаа белек кылабыз десек, ошол автоматтык түрдө 120 сом айланат. Себеби дегенде биздин чыгашабызга кирди. Анан албетте ал компаниянын продукциясы кымбат болуп калат. Кээ бир компаниялар ошон үчүн автоунаа белек кылып атса, ага олугуштун кереги жок. Эмнеге дегенде, ошол автоунааны төлөш үчүн ал товардан алынат. Кардар товардын кымбат экенин түшүнгөндө ал жактан албай калат. Кардар үчүн сизге иштеп аткандарга автоунаа белек кылып атабы, белек кылбайбы, аларга баары бир. Аларга ошол эле сапатты алар мүмкүн болушунча төмөнүрөөк баада алгысы келет. Ошол себептен бул жерде бул компания келечекте конкуренцияны курушу мүмкүн. Бирок ошол нерсени айтып отурганда адамдар түшүнө баштайт. Бул нерсе бара баштайт. Кийинки чыгаша бул жеткирүү чыгашалары. Ошол мисалы үчүн өтө алыс жерде мамлекетте чыкса, ошону жеткирип баргыча кымбат болуп кетет. Мисалы үчүн Америкадан же Европадан же Япониядан бизге киргиче логистика өтө кымбатка түшүп калат. Ал эми бизге жакынкы мамлекеттерден келсе, анда логистика арзанга түшүп калат дагы. Бул компаниянын продукциясы арзан болуп калат, көрдүңүздөр. Ошон үчүн бул жерде жеткирүү чыгашалары кандай түзүлгөн? Мисалы үчүн бизге Россиядан илгертен каналдар бар. Ошон үчүн Россиядан Казакстанга келген товарлар салыштырмалуу бир топ арзан болот. Ал эми Европадан же болбосо Түркиядан же болбосо айталы Жапония же болбосо мындай кайсы алыскы мамлекеттерден келчү болсо, Латинская Америкадан бизге ошону жеткирип берүү, мисалы үчүн айталы 10 сомдук банан бул жака келгенде 100 сомго айланат. Эмнеге? Африканан каналдар башка көп товарлар келе бербейт. Демек ошол банандын өзүн алып келген машина автоунаа албетте көп алат акчаны. Ошон үчүн бананды айтып коюшат, ал жакта итбекер турат деп. Эмнеге дегенде, бул нерсени бул жака алып келгенче кымбатка түшүп калат, алыс. Ошон үчүн. Кийинки нерсе салыктар. Албетте орто жолдо бул нерсеге да көңүл буруш керек болот. Бизде таможенный союзга киребиз. Бизге сырттан келген товарлар келгенде көп таможнядан пошлина, бажы пошлинасын төлөп кирген үчүн сырттан келген товарлар кымбат болуп калат дагы. Ушул СНГ мамлекеттеринин ичинде чыккан товар арзан болуп тура берет. Анткенде ичинде чыккан, мисалы үчүн Казакстан өндүргөн товар, Кыргызстан, Россия өндүргөн товарга бажы пошлинасы жок. Ал эми сырттан кирген, Кореядан кирген, Батыштан кирген, Япониядан кирген, Америкадан, АКШдан кирген товарлардын баарында тең бажы пошлинасы бар. Ошон үчүн айталы, ошол эле курамда, ошол эле сапатта болгон товар автоматтык түрдө 30% же 20% кымбаттайт. Бажы пошлинасын төлөгөндүктөн. Аны компания өзүнчө төлөбөйт, аны албетте товардын үстүнө мингизет. Өндүрүш өлкөсүндөгү жашоо деңгээли. Бул дагы жана биз айтып кеттик, эгерде ошол товар чыгып аткан жерде элдин айлык акысы жогору болсо, анда автоматтык түрдө курамына карабастан товардын баасы көтөрүлөт. Себеби ошончо адамга айлык акы киреше төлөп туруш керек, ошол өндүрүштө иштеген адамдарга. Кийинки нерсе сатуучу жашоо деңгээли дедик, плюс мына өндүргөн мамлекеттин айлыктары, плюс ошол мамлекетте негизги базары болгондуктан, мисалы үчүн Европада чыккан товар Евросоюздун базарына сатылат. Биринчи ирет. Жакынкы базар түшүнүктүү жана башка. Ошол себептен ал жактан чыккан товарлар ошол жердин айлык акысына жараша баалар коюлуп сатылат. Демек, мисалы үчүн айталы, Германиядан келген компания бизге эч убакта көпчүлүк учурда бизге Кыргызстандын баасын коюп бербейт. Ошондой компаниялар бар, саналуу гана. Ал компания өтө атактуу компаниялар, эки компания бар, күчтүү компания, атактуу, биздин компания менен достойный конкуренттер, ошол компаниялар гана бир топ ылайыкташтырып бааларын түшүргөн. Мисалы үчүн Европада башка баа, бизде башка баа. Биздин продукцияларыбыз дагы Европада башка баа менен сатылат, бизде башка баа менен сатылат. Бул дагы ошол айлыкка жараша болсун деген. Себеби ал жакта айлыктар жогору болгондуктан өтө арзан сатса адамдар ишенбейт. Демек сапаты начар окшойт дейт. Сапаты орточо жашагандар адамдар үчүн деш үчүн ошого жараша кымбатыраак коюш керек болот. Ошон үчүн биздин эле товар азыр АКШда башка баада сатылат, кымбат баада сатылат. Сатуучу дедик, андан кийин өндүрүүчү товардын партиясынын чоңдугу. Муну айтып кеттик. Канчалык көп партияда чыкса товар, ошончолук арзан болот. Канчалык аз партияда чыкса, ошол эле курам, ошондой эле сапаттагы товар кымбат болуп калат аз партияда. Демек, компания чоң болгон сайын ал өзүнүн товарын арзандата алат. Көрдүңүз, компания кичинекей, жаңы болгон сайын ал өзүнүн товарынын баасын арзандата албайт. Ошон үчүн көпчүлүк жаңы чыккан компаниялардын товарларынын баасы 2 эсе, 3 эсе, 4 эсе жогору. Бул ал компаниянын продукциясы өтө сапаттуу болгондуктан эмес. Бул ошол компаниянын
болгону партиясы аз санда чыгып атат. Муну экономикада эффект масштаба деп коет. Бул боюнча азыр алдыда көрүп кетебиз, эффект масштаба. Кийинки нерсе базарды тандоо саясаты. Мына айтып кеттик, аз партия болуп атат. Ал компания эмне кылат? Аз эле мисалы үчүн анын аларманы аз, ал миллион даана мисалы үчүн ошол продукцияны чыгара албайт, ал 100 миңде гана чыгара алат. Акчасы ошого жетет жана базарда азырынча элдер ушу азыраак тааныйт, ошон үчүн азыраак чыгарат, ошон үчүн чоң тобокелге барбайт. Ал компания эмне дейт? Биз байларга көбүк саталы. Муну люкс кылалы деп люкс кылып сатышы мүмкүн. Ошон үчүн базарды тандоо саясаты да чоң ролду ойнойт. Ошон үчүн сиз мисалы үчүн өзгөчө тармактык маркетинг компаниясына келип иштейин деп калсаңыз, бул жерде иштейин дегенде ошого көңүл бурасыз. Эгерде өтө кымбат болсо, балким ошондой саясатты тандаган компаниялар. Ага жөнөкөй орто жашаган адам келип иштеп өз үчүн алам десе, ала албайт. Демек эмне? Сиз дагы ал дагы бай, акчасы көп адамдарды кардар кылып издешибиз керек болот, кардар катары ошолорду табыш керек болот. Жөнөкөй адамдар алса көп көңүл үчүн бир жолу алып коет, же болбосо бизнес үчүн бир жолу алып коет. Бирок такай аны колдонуп отурбайт. Себеби дегенде чөнтөгү чыдабайт. Ошон үчүн ал бизнесте дайым сиз каттаган адамдар, сиз каттагандан кийин дайым алып турчу кардарлар өтө аз болот. Демек сиз адамдарды каттай бересиз, орто жашагандарды, анан алар экинчи, үчүнчү жолу алыш керек болгондо сизден кача берет. Ошон үчүн кээ бир адамдар эмне үчүн тармактык маркетингден качат дегенде, жооп балким продукция как раз байлар үчүн болушу мүмкүн. Демек сизге иштегенге келгендер алар кардар издеп издеш керек. Өздөрү продукция алганга чыдабайт. Ошол абалга түшүп калат. Ошол учурда эмнеге мен иштешкен компанияда иш болбой атат, жакшы болбой атат деген суроого жооп мына ушул жооп. Демек ал компаниянын же тандоосу ошондой, же болбосо ал компания чет өлкөдөн батыш тараптан келди, аларда айлыктар жогору. Бизге келгенде арзан болбойду ал. Кымбат болуп калды. Эки гана компания баасын түшүрүп бизге ылайыкташтырган деп атам. Калгандары ылайыкташтырган эмес. Эми тармактык маркетинг менен кадимки базарда же дүкөндө сатылган товарлардын эмне үчүн айырмасы бар жана болуш керек. Ошону да көрүп кетебиз. Тармактык маркетинг же сетевой маркетинг системасында так, Ысыкөлдөн салам, Каухар салам, Наргиза салам, Абдырашитова Аджар класс дейт, жакшы, рахмат плюс басканыңыздарга. Так, компания өзү бааны коюп атат тармактык маркетингде, үстүнө адамдар акча кошуп салбай атат. Кече биз да көрүп кеттик, тармактык маркетингде продукциянын баасына ар бир ортомчу кошуп чыгып атат. Ал эми тармактык маркетингде ар бир ортомчу кошуп аткан жок, компания өзү койгон баада сатып атат. Себеби дегенде өкүлчүлүктөрдү компания өзү ачып атат. Же болбосо өзү дайындаган дилер аркылуу ачып атат. Өзү ачпаса дагы дилер ачып берип атат ошол өкүлчүлүгүн. Ошол өкүлчүлүгүн ачкандыктан ошол компаниянын айтканын жасайт, ошол баада сатып атат. Орто жолдо ортомчулар жок бул жерде. Же ортомчулар бар десек дагы алар башкача, базардагыдай эмес. Азыр айырмасын көрүп кетебиз. Бул жерде тармактык маркетинг компаниясы көпчүлүк учурда дайым эмес, бир көпчүлүк учурда өзү завод, фабрика өзү өндүрүп чыгарды. Өндүрүп чыгаргандан кийин биз ошол завод, фабрика жөнүндө элге таанымал кылып, реклама кылып жасап, мына ушул сайтка катталып, өзүң үчүн керектүү продукцияларды алсаң болот деп маалымат берип атабыз. Каттап атабыз, кантип заказ берсе болот үйрөтүп атабыз. Кантип акцияларды алса болот бүт үйрөтүп атабыз. Ушул нерсени тармактык маркетинг дейт. Эми кадимки рекламанын түрлөрүн көрүп кетели бул жерде. Буга чейин да биз кечеги тармактык маркетолог деген видеодо айтканбыз. Жана тармактык маркетинг бул эмне өзү деген видеону көрүп чыксаңыздар болот. Менин каналымда ошол видеолор бар, көрүп таанышып чыксаңыз болот. Ошол жерде көрүп айтып бергенбиз. Эмне үчүн ортомчулар кошуп отуруп 100 сомдук товар акыры аягы 400 сомдук же 300 сомдук же 500 сомдук товар болуп кетет. Анткени деген ортодо көп чыгашалар бар. Ошолордун эсебинен кымбаттап кетип атат жана көп ортомчулар бар. Ошол моментти ошол жактан көрүп кетсеңиздер болот. Азыр биз эми реклама ишинде кандай болуп атат көрүп кетели. Реклама ишинде мисалы үчүн мына дүкөн болсо, кадимки дүкөн болсо, баннер аркылуу Айгүл ошол товарды көрдү. Айгүл ошол товарды көрдү дагы, колдонуп көрдү, же болбосо кызматты көрдү, же болбосо сонун даамдуу тамакты жеп көрдү. Ал өзүнүн таанышы Айданага айтып берди. Мага жакты, ушундай экен, мындай экен, тигиндей экен деп. Айдана дагы ошол дүкөнгө барып, ошол кафеге барып тамактанды же продукциясын алды. Айдана да жактыргандан кийин ал өзүнүн таанышы Назгүлгө айтты. Назгүл Мадинага айтты, Мадина Берметке айтты. Бул нерсени биз дайым жасап жүрөбүз, дайым болуп жүргөн бул көрүнүш, дайым эле бул нерсе жасап келип атат, жасалып атат, болуп атат. Биз дайым өзүгө жаккан кафени мактайбыз, өзүгө жаккан стоматолог, өзүгө жаккан кинону мактайбыз, өзүгө жаккан биз айталы ырчы жана башканы мактайбыз, концертин жана башкасын мактап, кинону мактайбыз. Анан ошол биздин тааныштарыбыз мен да көрөйүнчү бул Айгүлгө жагыптыр, же Жазгүлгө, же Назгүлгө, же Айданага жагыптыр деп ошол нерсени көрөт, же колдонуп көрөт, же сатып алып коет. Эми бул жерде кадимки системада эмне болуп атат? Биз жарыя жасап атабыз дайым акысыз. Бизге эч ким, эч бир дүкөн же эч бир кандай бир кафе, ресторан бизге же стоматолог жарыя жасап берген үчүн акча төлөбөй атат.
баннерге төлөп койду, баннерден Айгүл билди, калган ишти Айгүл, Айдана, Назгүл, Мадина жасады жарыя иши боюнча. Анын ордуна ошол дүкөн кайсы жакка төлөп коет? Массалык маалымат каражаттары, телевидение, гезит, журнал, жылдыздар, ар кандай актерлор, ырчылар, спортчуларга акча төлөп бератат, биздин товарды реклама жасап берет. Ошол себептен, дал ошол себептен көпчүлүк, баардыгы эмес, бирок көпчүлүк телевидение эч убакта тармактык маркетинг жөнүндө жакшы пикир айтпайт. Эмнеге дегенде, биз аларга конкурентпиз. Алардын алдын алып кое атабыз. Ошон үчүн көпчүлүгү эми чындыкты айткысы келбесе, алар кызыктар эмес бизди мактаганга. Андан көрө мына могул ошол жалган реклама системасын мактаганга алар ошого кызыктар. Кандайча жалган реклама? Мээнетти Айгүл жасап атат, Айдана жасап атат реклама ишин, Назгүл жасап атат, аларга дүкөн төлөбөй атат. Анын ордуна түшкөн пайдадан чөнтөгүнө салып койду, бөлүшкөн жок. Барды дагы ырчыга берди, жылдызга берди, спортчуга берди, же болбосо телевидениеге берди, же гезит журналдарга берди. Акчаны ошолорго төлөдү. А бизге эч нерсе берген жок. Бул кадимки реклама жасоо системасы. Рахмат да айткан жок, даже билген да жок биздин реклама жасап атканыбызды. Демек, чынында ошол спортчулар эмнеге жалган деп атабыз? Спортчулар, ырчылар телевидениеде жана башка өздөрү колдонбойт. Өздөрү продукцияны жакшы көрүп айтып берип аткан жок алар. Алар жөн эле акча үчүн айтып бератат. Бул жакта Айгүл жакшы көрүп айтып бератат, Айдана жакшы көрүп айтып бератат, Назгүл жакшы көрүп айтып бератат, Мадина жакшы көрүп айтып бератат. Ашыкча чыгашып атат. Ишти башкалар жасап атат, ал эми жылдыздарга ашыкча эле чыгашып атат. Эмнеге? Эмнеге дегенде ал жылдыз мактагандан кийин содасы көбөйдү, аны эч ким өлчөй албайт. Билинбейт алчы. Өлчөш кыйын анычы. Эгерде таргет түзмө-түз таргетке Инстаграмга, Фейсбукка өзүнчө бербесе, жылдыздар телевидение аркылуу эсептесе, аны эсептей албайт эч ким. Мен ушунча акча киргиздим эле, аны ушунча соода көбөйдү, ошолор айткан үчүн көбөйдү деп эсептей албайт аны. Эсеп кысап жок эле жөн эле берип атат. Бирок аларга минутасына берет. Бизге соодабыз үчүн төлөп атат, биз сооданы көбөйтүп бердик, компания соодасын ашырып көбөйтүп бердик, ошол жумушубузга төлөп бератат. Ал эми телевидениеге антип эсептеп бере албайт. Ушунча кардарап келдик мына деп каттабайт алар. Алар жөн гана сүйлөп коет, аларга минутасына төлөйт. Ошон үчүн бул кымбат реклама болуп калат. Эгерде натыйжасын эсептесек, бул миллиондогон просмотрлар аркылуу гана натыйжа берилет. Так, Кутман кеч слайдтарды сабак бүткөндөн кийин бере аласызбы? Сиз скриншот кылып жасап алып колдонсоңуз боло берет. Бирок ар бир адамга берип отурган убактым болбой билбейт экенм. Бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Бөлүшкөн, в принципе, аябай бөлүшүп коелам керек болсо. Бирок ар бир адамга жөнөтүп чыкканга жетишпейм да. Так, кийинки нерсе эми тармактык маркетингде эмне болот? Тармактык маркетингде баннер айтпады, бул жерде эми компания өзү чакырды, же өзү маалымат берди кандай бир жол менен. Анын лидерлери келип Айгүлгө айтты, Айгүл Айданага айтты, Назгүл айтты, жана ушул ар бир жарыя жасап, кардарап келип, ошол кардарларды көбөйтүп берген үчүн компания баннерге төлөбөдү, массалык маалымат каражаттарына төлөбөдү, жылдыз актер, ырчыга төлөбөдү. Аларга төлөсө да аз санда төлөдү, себеби эсептей албайт. Бизге конкреттүү сооданы жасап бердик, көбөйттүк, ошого жараша төлөдү. И эсептей алат. Ким канча кардарап келди, канча кардары канча соода кылды, ошонун баары дааны көрүнүп турат. Ошол себептен бизди каттагыла деп сунуш кылтат. Ал эми базарда алган адам каттабайт. Дүкөндөн саткан адам, сатуучу каттабайт. Эмнеге? Эмнеге дегенде ал эсептебейт анычы. Эсептеп отурбайт. Ким канча кардарап келди деп эсептебейт. Ал эми тармактык маркетинг компания эсептеп бизге төлөп берет. Ошон үчүн гана каттагыла деп атат. Ошон үчүн кимдирбир ой мен адам таппай атам, адам каттай албай атам деген бул эмнени түшүндүрөт? Мен дүкөн ачтым, кардар таппай атам деген түшүндүрөт. Бул иште адам кеше бирөө айтыптыр, адам каттасаң, аналар соода кылсаң, анан кийин команда түзсөң гана акча түшөт деп. Бардык бизнесте ошондой. Болгону башка бизнесте сиз каттабайсыз, алар келип алып кетти, сиз каттабайсыз алардычы. Себеби ким кимди чакырып келди дегенди ойлонбойсуз. Себеби бөлүшпөйсүз да. Тармактык маркетинг компания бөлүшүп атат. Ошон үчүн ким кайсы кардарды алып келди, ошол минетин билели деп каттагыла деп атат. Ошол эле. Биздин эмнеге каттай беребиз? Ошол эле. А так башка бизнес ачсаңыз эле сиз ошентип катташыңыз керек болот. Эми официалдуу түрдө каттабайсыз, ооздеги кардар кылып каттайсыз. Айтып бересиз, кызыктырасыз, анан сатып алганда каттаганга барабар. Ошол нерсе. Болгону сиз каттабайсыз, каттаганга барабар да. Ошол сыяктуу эле бизнес бизде да. Бардык бизнесте сиз команда түзөсүз, кардарларды көбөйтөсүз, анан гана акча табасыз. Мен эч убакта укпадым эле, же сиздер уктуңуздар беле, айтып коюңуздар, уксаңыздар айтып коюңуздар, мага өтө кызык болот. Мен бир дүкөн ачтым, ал жерде 5 эле кардар бар. Ошол 5 кардар менен мен көп акча таап атам, 100 000, 500 000 деген. Андай жок. Эми бул кайсы учурда вертолет сатса, же болбосо самолет сатса, же болбосо танка сатса, же болбосо айталы өтө кымбат Ferrari сыяктуу автоунаа сатса, анда 5 кардарга сатып чоң акча тапса болот. Бирок көпчүлүк товарларда андай эмес, көпчүлүк товарларда 5 кардар менен бир айда 5 эле кардар келди мага, ошондо мен чоң акча таптым, миллионермин деп айтпайт. Жүздөгөн кардарлар келиш керек. Өзгөчө 1000 сомдук, 500 сомдук
300 сомдук товар болгондо же кызмат болгондо миңдеген, 10 миңдеген деген кардарларды табыш керек болот. Зато 500 сом, 1000 сом чоң акча болгондуктан адамдар тынбай ала берет. Ал эми 500 миң сомдук же миллион сомдук товар болгондо аны 2 жылда, 3 жылда бир гана алат. Ошондой автоунаа мисалы үчүн. Так, эми бул жерде ыраазы болгон кардар башка кардарды алып келген үчүн жардам берүүдө, ошол дүкөнгө алып келген үчүн тармактык маркетинг төлөп берип атат. Кадимки маркетинг ага төлөп бербей атат. Анын ордо кимге төлөп атат? Колдонбой туруп, жакшы көрбөй туруп, мактап атканга төлөп атат. Жалган сөзгө төлөп атат. Ошон үчүн жалган реклама деп атабыз. Ошо жалган рекламаны кээ бир телевидение жана башкалар колдойт. Чынчыл рекламаны колдобойт. Эмнеге? Конкурентпиз. Ошон үчүн коомдо элдин ою эмнеге терс деген сиздерге жооп. Ушул себептен терс дагы бир себептердин бири эч убакта телевидение биз жөнүндө, биздин бизнес жөнүндө жакшы ой айта бербейт. Эгерде объективдүү айткым келет деген журналисттер гана болбосо айтпайт. Так, кийинки нерсе ортомчуларды жок кылды. Мына көрдүк биз буга чейинки системада да кече тармактык маркетинг бул эмне өзү деген видеону үстүртөн көрүп койсоңуз түшүнүп каласыз. Ал жерде көптөгөн ортомчулар бар. Завод, фабрикада 100 сомдон чыккан товар 300 сом же 400 сомго айланды. Ортомчулар кошуп отуруп, НДС, анан ортомчулар кошкон сайын НДС төлөнөт. Мисалы үчүн тармактык маркетинг компания бир НДС төлөйт. Кыргызстанга алып келди, Кыргызстандан же өзүнүн башка бир шаарына алып келди, ошол жерде сатылды. Кардар алды, ортомчу жок. Ошон үчүн НДС бир жолу төлөнөт. Ал эми кадимки системада ар бир ортомчу, мисалы үчүн оптом оптовик, орто жолдо крупный оптовик алды, үстүнө кошуп сатты. НДС кошулат. НДС 20% түсөт. Ошон үчүн минимум 30% кошот. А так 40%, 50% кошот. Дальше андан кийин орто оптом алды дагы кошуп сатты. Дагы 20% НДС кошулду. Ортодо 5 адам болсо 5 адам тең НДС төлөйт. Ал НДСти ким төлөйт акыры аягы? Кардар төлөйт. Ошон үчүн 100 сомдук товар 400 сомго же 300 сомго же 500 сомго айланат. НДС да бар да. Ошон үчүн бул жерде ошол ортомчуларды жок кылды, компанияга көбүрөөк киреше түштү, компания көбүрөөк утты. Анан ошонун эсебинен бөлүшүп атат. Анан бөлүшпөй эмне кылат анан? Албетте биз кызматты көрсөтүп атсак, биз минутасын албай атабыз, биз соодабызга алабыз. Биз менен бөлүшөт да. Ошого кимдир бул айтат, ой, ортомчулар силер көпсүңөр тармактык маркетингде, ошон үчүн кымбат. Андай эмес. Ал себептен кымбат эмес. Ал товар батыштан келип атат. Батыштын айлыгына ылайык коюлган. Бул жака келгенде өзгөрткөн жок ал саясатты. Жана анын өндүрүшү кичинекей болушу мүмкүн, же болбосо ал бай адамдарга сатабыз деп чечти. Ошол себептен кымбат. Орто жолдо көп лидерлер бар, алардын баарын төлөш керек, алардын баарын багыш керек деп кээ бирлер айтат. Телевидение жана башкада көрсөңүз ушул сөздөрдү айтат. Бул түшүнбөстүктөн, сабатсыздыктан ушул нерсени айтып атышат. Ал себептен кымбат болуп аткан жок, батыштан келген үчүн, өндүрүшү же кымбат болгондуктан жана башка. Ал эми эгерде сиз Россиядан чыккан күчтүү, атактуу, чоң деңгээлдеги компанияларды карачу болсоңуз, баалары орто жашаган элдердин баасына ылайык. И плюс компания утуп атат. Эмнеге жөнөкөй компанияны алчу болсок, мисалы үчүн косметика чыгарчу, азыркы учурда Фаберлик Россиянын компанияларынын ичинен жана СНГ мамлекеттеринде ачылган компаниялардын ичинен бир гана Фаберлик дүйнөлүк топ 100дун тизмесинде жүрөт. Косметика, парфюмерия саткан компаниялар арасында бир гана Фаберлик жүрөт. Мисалы үчүн Фаберлик бул болгон мисал. Албетте мен башка компаниядан көрүп аткандар болсо, мен ойлойм, ал башка компанияларда укмуш сонун продукциялар бар, өзүнүн сонун жакшы көргөн алармандары, кардарлары сөзсүз түрдө бар. Мен ага ишенем. Тармактык маркетинг компанияларында жаман товар почти жок. Көпчүлүгүндө сонун товарлар бар. Бул Фаберлик болгон мисал. Мына Россиянын бир гана Фаберлик деген компаниясы ошол тизмеде жүрөт. Эмнеге? Бул тармактык маркетинг компания. Ошон үчүн ошол тизмеде жүрөт. Демек, тармактык маркетинг компаниясы тез өсөткөн. Эмнеге? Бир топ акчаны үнөмдөп калтат. Ошол үнөмдөп калган акчанын эсебинен ал дагы жаңы товар өндүрүп чыгарылат. Жана жаңы товар иштеп чыгарылат. Жана жаңы товарларды, жаңы технологияларды сатып алат. Эмнеге дегенде көптөгөн акчаны үнөмдөп калтат. Орто жолдо ортомчуларды жок кылды. Жана ашыкча эле жөндөн-жөн телевидение жылдыздарга андай деле сооданы көбөйтпөшү мүмкүн дегендерге төлөбөй атат. Төлөсө дагы саналуу гана санда төлөп атат. Ал эми көпчүлүк учурда кайсы жака төлөп атат? Соода көрсөткөн иши үчүн төлөп атат. Минутасына эмес, телевидениеге минутасына төлөйт. Ар бир минута сүйлөсө, соода болбоду, аларга баары минутасын алат. Ал эми биз минутабызга албайбыз, биз соодабызга алабыз. Ошон үчүн биз менен иштешүү тармактык маркетинг компаниясына өтө пайдалуу, выгодно. Ал утуп атат. Бирок орто жолдо биз да утуп атабыз. Эмнеге? Эмнеге дегенде бизде компания шартты жасап койду, биз нөлдөн баштап бизнес баштай алабыз.
Кийинки нерсе массалык маалымат каражатка азыраак чыгыша кетирди. Ошон үчүн тармактык маркетинг аркылуу чыккан компания эффективдүү болуп атат. Эффективдүү маркетинг эффективдүү иштетип атат акчасын. Андан кийин сетевой маркетинг жана сатуу бөлүмү бул бир топ акчаны үнөмдөп берип атат. Мен айтып кеттим жана эффективдүү эмес, иштебеген, чала иштеген адамдарга айлык төлөбөй атат. Соодага жараша төлөп берип атат. Кийинки нерсе үнөмдөлгөн каражат товардын сапатына иштетилип атат. Ошон үчүн бара бара тармактык маркетинг компанияларынын товардын сапаты жогорулуп кетип атат дагы. Кадимки маркетинг аркылуу чыккан товарлардан ошол эле баада болсо дагы жогору сапатта берип атат. Көрдүңүз э? Кийинки нерсе үнөмдөлгөн каражатка жаңы товар иштеп чыгып атат. Мен жана айтып кеткендей. Ошол себептен тармактык маркетинг компаниялары бара бара утуп атат. Мына мисалы үчүн мисалга бул дагы мен Фаберлик гана жакшы демекчи эмесмин. Фаберлик бул болгону мисал. Тармактык маркетингде товар эмнеге арзан? Мына мен мисалдарды көрсөтүп кетейин. Мисалы үчүн мына шампуньдар, бизде Ботаника деген серия, мына 155 сом тегерек. Эгер дагы сиз дүкөнгө барып карасаңыз, көпчүлүк фирменный жакшы сапаттагы ошол Фаберликтин сапатындай жакшы сапаттагы шампуньдарды карасаңыз, көпчүлүгү ал жерде 200дөн жогору турат. Мына көрдүңүздөр э? Кийинки момент мына тиш пасталарына 89, 159 болуп турат. Пасталарда жакшы сапаттагылар же ушул баада же мындан жогору турат. 155, 225 деп атат мына шампуньдар. Андан кийин дагы пасталар мисалга 89, 129. Бул эми азыркы өскөн, товарлардын баасы өсүп кеткендеги баалар. 5-10 сом анча-мынча айырма болушу мүмкүн. Орточо ушундай болуп атат. Мына бул жерде гель для душалар 155, 119 сомдон 189 сомго чейин өзгөрүп атат. Акция болгондо төмөнүрөөк болуп атат. Дүкөндөрдө карасаңыз, ушул сапаттагы кээ бир брендтердин товарлары мындан кымбат же ушул баада. Демек, жакшы бааларды берип атат экен мына арада. Так, тармактык компаниялар мындан тышкары кадимки дүкөндөр бизге акцияларды, белектерди бере албай атат. Ал эми тармактык маркетинг компаниялары көпчүлүк учурда ошол эле бааны берип атса дагы, биринчиден арзандатуу 20% катталгандар үчүн 20% төмөн берип атат. Биз буга чейин көрсөткөн баалар булар 20% төмөн эмес. 20% төмөн оптом баада алганга мүмкүнчүлүк берип атат. Биринчи утуш. Экинчиси тармактык компаниядан товар алганыңызда сизде утуштар бул эмне? Көптөгөн акциялар арзандатуулар болуп атат. Көптөгөн белектер, ар кандай акциялар бар. Мисалы 2000 сомдук соода кылсаң, сизге шаг белек деген акциялар бар. Азыр эми убактынча кризиске байланыштуу азырынча токтотуп турду, көпчүлүк компаниялар токтотуп турду. Батыштан келген компаниялар да токтотуп турду. Биздин мамлекетте биз иштешип аткан компаниялар токтотуп турду. Ошол эле акчага жогору сапат алат. Ушул да учурлар болуп турат. Салыштыруулар, мисалы үчүн бизде казан агарткыч каражатыбыз бар. Ошол эле сапатта кээ бир продукцияларды кадимки дүкөндөн карасаңыз, мындай баага сиз мындай сапат ала албайсыз. Идиш жуугуч каражаттарда да мындай баага сиз мынчалык жогору сапат ала албайсыз. Ушул сыяктуу мисалдарды келтирсек аябай көп. Мисалы үчүн аптека продукциялары да ошондой. Мисалы үчүн кээ бир салыштырууларды мен көргөм. Аптекадан алынган витаминди сууга салып койсок, жана тармактык маркетинг компаниясында сатылган витаминди ошол эле баага божомол менен. Эми батыштан келген компаниялардын баалары албетте жогору. Биз айтып атабыз кайсы? Ошол биздин мамлекетте ачылган компаниялар менен салыштырчу болсок, ошол эле баада, бирок сууга салып койсоңуз, тармактык маркетинг компаниясынан өндүрүлгөн витаминди көрчү болсоңуз, ал сууга сиңип кетет. Ишенбесеңиз өзүңүз алып жасап койсоңуз болот. Аптекадан алынган витаминдер сиңбей тура берет. Бул биздин организмге тийгизген пайдасы, мына көрдүңүз. Бирөөсү ошол бойдон жеген бойдон кайра чыгып кетип атат, бирөөсү сиңип өздөштүрүлүп бизге пайда иштеп атат. Подделка жок. Кийинки нерсе подделка жок. Бул боюнча анткени дегенде түзмө-түз. Бул боюнча да биз тармактык маркетинг индустриясы бул эмне деген жерде себептерин айтып бергенбиз, ортомчу жок деп. Ортомчу жок ортодо, компания өзү жеткирип атат. Сиз заказ бергенде компаниянын сайтына өзүнө заказ берип атасыз, башка жака эмес. Так, ушул кыскача айтканда мына кыскача маалымат болду. Мен ойлойм жаңы келгендерге пайдалуу маалымат болот. Жаңы келгендер эмне үчүн бул жакта арзан болот? Эмне үчүн бул жакта ошол эле баада болуп туруп сапаты жогору болот? Эмне үчүн ошол эле баада сатып атат? Сапаты жакшы болуп атат, бирок ушул арзандатып берип атат. Плюс белектерди, акцияларды да берип атат и ар кандай лотереяларды уюштуруп атат. Бул эмне себебинен деп таң калышы мүмкүн. Мен ошонун баарын түшүндүрүп бердим. Мына силерге жакшы маалымат болду. Бирөөгө түшүндүргөндө да жакшы аргументтер мына сизге мисалдар болуп кетти. Ушуларды үлгү катары кээде көрүп өзгөчө сиз жаңы болсоңуз, кээде көрүп, түшүнүп алсаңыз, билип алсаңыз, башка бирөөлөргө продукция жөнүндө айтып берип атып, ишке чакырып атып, бизнеске чакырып атып, сиз жакшы түшүндүрүп бере алчу деңгээлде билип калдыңыз деп ойлойм. Болгону бул материалды конспект жасап алыңыз дагы, көбүрөөк колдонуңуз. Кайталап ичиңизден же сыртыңыздан кайталап айтып койсоңуз, сизде ичиңизде уже мээңизде сакталып калат. Андан кийин сиз адамдарга кызыктырып айтып берип атканда, түшүндүрүп айтып атканда сиз тарс дароо шарт айтып бере турган болуп каласыз. Анда эмесе бул сабактын пайдасы тийген болсо, силерге чоң ийгиликтерди каалайбыз. Тармактык маркетингден көп сизге пайдасы, жакшылыгы тийсин жана ошол сүрөттөгүдөй көптөгөн чет өлкө саякаттарына барып,
ушул бизнестин күчтүү жактарын пайдаланып өз жашооңузду, турмушуңузду жакшы жакка өзгөртүп алышыңызга тилектешпиз. Суроолоруңуздар болсо жазыңыздар, жок болсо эртеңки күндө дагы Кудай буюрса дагы жаңы сабактар күтүүдө бизде. Жаңы сабактарды сиздерге өтөбүз. Так, тендерден өтпөй калган Фабрик компаниясынан товары сатууга болбойт деген суроого кандай деп жооп берет элеңиз дейт. Тендерден өтпөй калганда бул Фабриктин компаниясынын сапаты төмөн дегенди түшүндүрбөйт. Тендерди билесиздер, көпчүлүк учурда тендер бул тааныш билиш менен чечилет биринчиден. Экинчиден, тендерде ар кандай параметрлер болушу мүмкүн. Тендерде сөзсүз түрдө сапаттуу товар өтөт эмес, ал жакта тескерисинче ким төмөн бааны коюп берсе, сапаты начар болгон учурда дагы төмөн бааны коюп берсе, ошону өтөт. Анан албетте откат деген нерсе бар, аны билсеңиз керек, бардык тендерлер таза жол менен чечилбейт. Бардыгы жаман жол менен чечилет деп айтпайм. Баары тең коррупция деп айтпайм, андан алысмын. Бирок коррупция болгон учурларды угуп эле жүрөбүз. Өзүңүздөр деле сураштырсаңыз айтышат. Тендерде катышып иштеп жүргөндө, тендер бизнесине менен алектерден сурасаңыз, таза чечилбейт көп жерде. Ошон үчүн бул жерде кимдирге өтпөй калды тендерден андан десе, эми бул компаниянын каралуу аракети. Тендерде сапаттуу товар өтөт деген нерсе жок ал жерде. Ал тендерди жарыялаган адамдын табитине жараша болот. Кимдир бирөө арзанын өткөрөт, кимдир бирөө чөнтөк акча бергенин өткөрөт. Ошондой да, кимдир бирөө жердешин өткөрөт. Мына кечээ жакында да окудук. Ошондой. Бул жерде смотря кайсы тендер. Так, чоң рахмат сабак үчүн. Сабак сакталабы дейт. Албетте сакталат. YouTubeга киргизебиз, колдонуп, үзүндүү керектүү жерлерин алып колдонсоңуз болот. Жана скриншот кылып алып колдонсоңуз болот. Анда эмесе дагы суроолор болсо жазыңыздар. Анда эмесе суроо жок болсо сиздер менен дагы жолугушканча аман болуңуздар. Кудай буюрса эртең дагы аракет кылабыз. Эртең уже тармактык маркетинг тема бул эмне деген сыяктуу темалар эмес, эртең уже бизде иштеп аткандар үчүн пайдалуу темаларды татып өтүп сабак өтүп кетебиз. Бизде алдыда дагы кризисте иштөө, кризисте кантип акча табабыз, кризисте кантип иштейбиз, ушул тема турат бизде алдыбызда. Эркектерге презентация, мотивация темасы турат бизде. Жана ошондой эле уктап калган, чарчап калган, бизнестен чыгып калган адамдарды кайра кантип кайтарсак болот, же чыгып кетип аткан жеринен, токтоп калып аткан жеринен, тормоз болуп калып аткан жеринен, эч нерсе кылбай калып аткан жеринен, уктай баштаган жеринен кантип кайра ордуна келтирсек болот. Ушул 3 темада видеолорубуз, Кудай буюрса, сабактарыбыз болмокчу, дагы да жолугушабыз сиздер менен. Мындан кийин бизде планда дагы албетте лидерлер менен биргеликте бизде онлайн конференциялар турат. Жакында эле Бишкек шаарында азыр пландашып атабыз. 21 май бизде конференция, онлайн конференция болот. Жакында уже тексттер чыгып тарай баштайт. Албетте даярданыңыздар. 2-3 сааттык онлайн конференция биздин лидерлер менен жолугушуулар болуп турат. Жана алдыда дагы марафондор турат. Марафондорду өткөрөбүз. Кудай буюрса, ошол марафондорго активдүү өзүңүздөр катышыңыздар, жана лидерлериңизди, жаңы новичокторуңузду катыштырыңыздар. Онлайн марафондор болмокчу дагы. Рекрутинг темасында болот, Кудай буюрса, планда бар, жана сатуу темасында, же болбосо продукциянын жардамы менен адам каттоо темасында бизде марафондор алдыда турат дагы.